Деп арт студиянын кыздарына мен өзүмдүн жөн эле идеямды эле айтып койгом: ушул боз үй форматында летбук болсо, мен ичин толтурат элем депчи. Анан ал кыздар аябай оперативдүү түрдө жасап беришти. Айжан менен Оксана деген кыздарыбыз иштейт. Мына, могунун баардыгы чын эле колдун эмгеги. Мен материалдарын эле алып келип бердим, жасап бергилечи деп. А ичин толтурганга такыр убакытым жетпей атат. Бүт баары бар салыштырганга да. Бирок ушул, кудай буюрса, салыштырып, кийинки семинарларда сиздерге сөзсүз түрдө сөз берем көрсөткөнгө. А так азыр бүт менде ар кайсы, жанагы агай айткандай, папкада, дискте жана башка жерлерде. Ар кайсы жерде. Ар кайсы жерде экен да. Анан мына ушул момундай форматта кылса дагы сонун болот экен. Мына бул ичинде өзүнчө, мына баарында мындай салса болот, чөнтөкчөлөрү толтура. Мына, чөнтөкчөлөрдүн ичинде момундай кылып да салып коюптур. Муну да бириктирсе, фигуралар чыгат экен. Балдар жөн турбай, муну бириктирсе, бир ою чыгат экен да. Анан оюнун түрүн да сурап койсок болот экен: бул эмне болгон ою, эмне үчүн мындай түстө дегендерди. Мынакей, момундай болуп кете берет экен. Бул аябай көп момундай, мына момундай форматта. Тиги жагын да ачып койсок болот. Элди. Бул Ош базарында бул материал аябай эле арзан эле экен. Түрлүү түстөрү бар. Мынакей, момундай кылып ар биринин ичине салыштырып койсо. Мен сурангам чоңураак эле болсо депчи, себеби бунун ичине А3, А4 форматындагы папканын ичиндеги кагаздарды, сүрөттөрдү салганга ыңгайлуу. Мына, мындан дагы башкача фантазия кылсаңыздар болот ар кандай. Бирок могул жерде карагыла, окуучулар да жардам берген мунун баарын чаптап жасаганга. Бул да өзүнчө бир сонун эмгек. Болгон нерселерди мунун ичине, мен биякта деген жазуулар чапталып калыптыр, орфография, морфология деп. Жок, бул жалаң Манас боюнча эле болот. Себеби өзүңүздөр байкайсыздар, менде ким боюнча материал көп деп, ошого жараша беттерди кошо берсеңер болот экен. Анан дагы бирөөсү бул мындай, бул болсо момундай форматта да жасап койсо болот экен. Муну бир жерге жөн эле илип.